бастагына көздөр, көздөр көз ошактары болот да. Сол көз ошактары жабылып калат. Көз ошактары жабылгандан кийин адамдын ойлонуу кабилети бузулат. Түс көрүү, аян көрүү, мына солордун баарынан жабылат. Адам сосын тексиз болот. Сосын көргөнүн, бирөөдөн көргөнүн, чет элден эстигенин гана айта берет да, а өз бир ойлонуп, мынау дурус па, мынау калай болот экен, мына билимди, илимди көбөйтүү деген кичине тотак болот да.